Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, саламатсыздарбы? Кутман кеч баарыңыздарга. Кийинки автоунаа Kia Rio 2017, 1.4 механика, достор. Номер сары, көрүп турасыздар. Фирмага оформление болгон. Сразу оформление менен сатып аласыздар, туугандар. Мен эмелерин айтып коеюн. Баасы боюнча 530 миң, жакшы торг болот. Оформление менен сразу аласыздар, таксопарктын атында. Хозяин айтып атат, оформить этип алгандан кийин анын акчасын бересиздер. Эгер баягы ишенбейм дей тургандар болсо, оформить этип алдыбы, болду, сразу анан акчасын берсе дагы болот деп атат. Так, 1.4 механика, көрүп турасыздар светодиодный фарларын, жакшы. Машинанын өзүнүн цвети, туугандар, кара, капкара машинанын цвети, сары наклейка болгон. 15 куюлма дискада, низко профилде, сонун жарашат экен. Суппортторуна кыпкызыл кылып красить этип коюптур. Оң жак жагы боюнча көрүп турасыздар, машина бар жогу ордунда, тормозной дисктери сонун көрүнөт экен. Буга эгер байкап турсаңыздар, аз маз мындай өйдөрөөк баллондон коюш керек. Бул жерде 195 45 R16 деп турат. Сиздер 195 55тен коюп койсоңуздар, ошондо сонун жараштуу болуп калат, өлүп эле калат. Могу дискагачы азыр айдап келгенде көрдүк, вообще сонун отурат экен. Арт жагы боюнча дагы бамперасын жасатып берем дейт. Эгер соодада сүйлөшөбүз дейт, эгер өзүм жасатып алам дей турган болсо, анан соодада сүйлөшөсүздөр. Калган жагы боюнча мынакей, көрүп турасыздар. Эми ички салонун сиздерге көрсөтөйлү. Так, ички салону, ева ковриги бар, комплектация простой. Алдыңкы эки айнек көтөргүчү электрондук түрдө. Момундай немелери бар экен, светодиоддор, байкап атасыздарбы? Монитор бар экен. Так, ого, колонкалар мощный экен, кыскасын айтканда. Мотору жакшы, туугандар, чехолдору ордунда, ева ковриги ордунда, мындай көк строчкалар менен под цвет экен ева коврики. Сиздерге эми мотор жагы, капоттун меткаларын көрүп бергенге аракет кылайлы. Капоттун крышкасы таза, меткалары ордунда, оң жак жагы боюнча дагы ордунда. Так, тонировкасы бар экен, мында кошуп сурап көрүңүздөр, может, берет. Подарка болду, тонировкасы подарка дейт, сонун. Эми мотор жагыга кеттик. Опа, мотор жагын видеого чейин дагы мен бир сыйра көрдүм. Мотордун үнү четко иштеп турат, мынакей, четко иштеп турат мотору. Оң жак крылосу өзүнүкү, родной, чечилген эмес. Капоттун крышкасы да чечилген эмес, таза. Анан могу сол жак крылосу алмашыптыр. Хозяин болгондой айтып коелу деп ошентип. Анан алдыңкы крыло менен могу капот алмашкан. Так, документ боюнча айттым, сразу оформление менен. Баасы боюнча 530 миң, плюс жакшы торг болот. Кышкы дөңгөлөгү бар, төрт кышкы дөңгөлөгү, бир сезон иштетсе болот дейт. Номери ылдыйда видеонун темасында. Вин кодду дагы сиздерге көрсөтүп коелу. Вин код боюнча дагы сиздер автотека, башка сайттардан полный отчет алыңыздар. Мына ушундай, туугандар, бизден ыраазы болуңуздар. Кимдин көңүлгө туура келген болсо, машинаны по факту көрүп, сооданы кыла бересиздер. Ийгилик барыңыздарга.